Мынакей, биз сиздерге азыр, урматтуу биздин көрүүчүлөр, Ланос, Матис, Нексия, Матистерди тартып баштадык. Андыктан чогуу биз менен болуңуздар. Азыр бааларыны, жылдарын билебиз. Алгыңыздар келсе, комментарийга жазып калтырыңыздар, биз ошол машиналарды тартып көргөзгөнгө аракет кылабыз. Бизге катталганды унутпаңыздар. Мына, 2004-жылкы дейт, объему 1 экен. Акчасы канча, таксыр? 290, 290 000 сом дейт. Мынакей, өтө келишкен Матис экен. Азыр мына бул жагында Матис 3тү ушунда бир сурап көрөйлү, канча дейт. Баасыны канча деп атасыз? Ассаламу алейкум. 400 деп атабыз. 400 000, кеми бар. Жылы кайсыл? Бар, 2009. 2009. Телефон номериңизди бир айтып коеюн. 79 менен. 79 менен. 44 88 82. 44 88 82. Болду, мынакей. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр көрүп жатасыздар. Ушул Матистерди азыр сиздерге тартып көргөзөбүз. Мынакей, бул жерде дагы бир Матис 2. Телефон номерин жазып алыңыздар. Мына биз сиздерге азыр тышкы келбетini болушунча жакшыраак көргөзгөнгө аракет кылабыз. Азыр ушул Матисти сурап көрөлү. Бунун баасы канча деп атыптыр? Ассаламу алейкум. Баасын канча деп атасыздар? 120, 220. Кеми бар да. Мынакей, 220 000 сом дейт. Кеми дагы бар экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биз сиздерге азыр бул ак Матисти тартып көргөзөйлү. Автомат 315 000 дейсизби? 315 000 сом мына. 2008 ак түстөгү өтө келишкен Матис экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, автомат коробка. Баасыны да өзүңүздөр уктуңуздар. Велюрный салон өтө таза чыкыйган ушундай Матис экен. Бул жерде мынакей дагы бир Матис 3 Spark. Телефон номерин бул жерден жазып алыңыздар. Азыр баасын сурайлы. Баасы канча, таксыр? Ассаламу алейкум. 380, 380 000. Кеми барбы? Кеми бар экен мына. 380 000 сом. Мына көрүп жатасыздар, канча зыңкыйган биздин Кызыл-Кыя машина базардын мынакей Матистерин азыр тартып жатабыз. Мына бул ак Матисти да азыр тартып сиздерге көргөзөйлү. Механика дейт. Матис 2. Мына көрүп жатасыздар, 2001-жылкы. Телефон номерине. Мынакей өтө зыңкыйга Матистер экен. Негизи Матистин бааларын өзүңүздөр көрүп жатасыздар, өтө кымбат болуп жатат. Мына бул жерде дагы бир Матис. Бул Матисти азыр бааларын сурап көрөбүз. Андыктан тышкы келбетин көрүп жатасыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Телефон номерлерин жазып алыңыздар. Баасы канча бунун? Биздин досубуздун машинасы экен, мынакей 200 000 сом дейт. Кеми бар ана, Толкун? Ассаламу алейкум. Силер жакшы досуздар? Ассаламу алейкум. Таза экен, а бирок? Болду, досум. Азыр мынакей бунун 2004-жылкы дейт, 220 000 сом дейт баасыны. Көрүп жатасыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, биз Кызыл-Кыя машина базарынын мынакей жалаң Матистерини тартып жатабыз. 240 000 сом дейт. Машина базардагы мынакей жалаң машиналар. Азыр дагы Nexia, Lanos, Merz бүт баарын тартып көргөзгөнгө аракет кылабыз. Сиздики ака бул? Мынакей ценасы 130 000 сом дейт. Матис 1 экен. Урматтуу көрүүчүлөр, жанагы экрандагы номерге звонок кылып толугураак маалымат алыңыздар. Азыр биз сиздерге дагы бир Матис тартып көргөзөбүз. Мынакей аппак болгон, өтө келишкен. Андыктан бизге катталганды унутпаңыздар. Акчасы канча деп достор мунун? 150 000 сом. 350 000 сом. Ками барбы? Ками бар, аз маз ками бар. Өзүңүздөр уктуңуздар, аз маз кеми дагы бар экен. Мынакей, азыр жандырып жатат. Автомат коробка, кожаный салон экен, бүт баары. Өтө таза, электропакет. Андыктан звонок кылып, толугураак маалымат алыңыздар. Биз сиздерге азыр экрандан номерлерине дагы тартып көргүзөйлү.